Уважаемые коллеги, мэрия дегенче, это мэрия, хозяин города. Хозяин города. Это вертикаль власти, монтип туруш керек. Мэр должен быть честным, порядочным, чистоплотным должен быть. Не взяточником, не коррупционером, не вором. Вор болбош керек. Не вором он должен быть. Он чистоплотным быть человеком. Вот тогда дело пойдет. Если я начну воровать, если я начну воровать, он начнет воровать. И вы начнете воровать. И другие начнут воровать. Поэтому таза адам келиш керек. Таза. Биздин урматтуу президент Садыр Нургожоевич мени бул жака жиберип айтты. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич айтты. Жеңишбек Шермаматович, бир тыйын албагын, элдики буйрубайт. Элдики буйрубайт, элдикин элге бер. Арам тамак жебейлик. Кудайга шүгүр. Жашыбыз мына 55-60ка жакындап атат. Келгиле, шаар үчүн иштеп коелук. Келгиле, мамлекет үчүн иштеп коелу деп атат. Давайте мынакей.